Мага мындай предложение менен келип атпайбы: сен анда Сыймык Жапыкеевке эле бир жала жаап бер, мындай калп көргөзмө бер, сени ушундай штраф менен биз мына эртең чыгарабыз деп айтып атат. Мен дароо эле ошол жактан эми кантип мени кыйнаганы, кантип эметкенин аны деле интернеттен көрдүңөр, ал боюнча мен айтпай эле коеюн, эми биз эркекпиз да. Мен макул болбой койдум, айттым: мен Сыймык Жапыкеевке мен эчтеке бербесем, мен кантип ага жалган жала жабам? Анын мен бетин кантип караймын? Мен ал Сыймык Жапыкеевдин бетин кантип караймын? Анын каргышы, балдарынын каргышы, аялынын каргышы, бир туугандарынын каргышы, жакындарынын каргышы. Мен андан көрө эмне кылсаңар, ошол кылгыла, мен тергөө менен кызматташтыкка мен барбайм дедим, эмне кылсаңар билгиле деп, мен ошол жерден туруп алдым. Дагы бир кызык жагдай: эгерде Аспеков Дашковдон 1 сом алса, Дашков аны текшермек да, чалыпчы мындай, же Улан Жураевди айтмактай: чал, мындай билип коелу. Элестеткиле, 250 000 доллар, аны маяктан баарын бири бирден коюп чыкса, могул зал дагы жетпей калышы мүмкүн да. Булар бир дагы жолу сурап да койгон жок: жеттиби акча? Ким эми ушунча акчаны берип туруп, анан мындай билип, чалып билип коюш керек да. Мен ушул жерден Дашковдон сурадым: ай, Дашков, эгерде сен берсең, эмнеге мындай эметкен жоксуң десем, унчукпайт, көзүн катат. Анан кийин мен операция болгондо как раз ошол клиникада, Бикартта Дашков да жатыптыр. Мени көргөн сайын: «Сынок, ты меня извини, этот, у меня к тебе никаких претензий нету, это все бородатый делает», — деп айтып атат. Эми ким делает болсо дагы, айттым, убакыт келет, бул иш боюнча Аспеков эртели кечпи акталат. Мен актабасам, тарых мени актайт, кудай буюрса. Себеби мен бир моундай бир кыпындай күнөөм жок, ушул жерде отурдум да. Операция болду, операциядан кийин, оор операциядан кийин мени үй камагына чыгарыш керек болчу, чыгарган жок. Эмнеге сиз мени оозумду жаап атасыз? Мен айтып атам, сот бир тараптуу болуп атат, биздин күбөлөрдү сураган жок. Жапкан жокмун, мен сизди эскертип атам. Көрүп атабыз. Эми ошол оозду жапканга эле болуп атат да. Мынакей, судья өзү дагы чыдабай атат. Сот бир тараптуу болуп атат, биздин күбөлөрдү сурабай атат. Биз өтүнүч келтирип атабыз, биздин өтүнүчтөрдү кабыл албайт, канааттандырбайт, башка тараптыкын канааттандырат. Мыйзамга такап айтып атабыз: эй, мынакей, мен оор операция болдум, бул операциядан кийин мына моундай, моундай, моундай мыйзамдарда, моундай өкмөттүн токтомдорунда силер ушул боюнча экспертиза назначать этиш керексиңер деп, назначать этпей жатат прокурор дагы, тиги бу дагы. Эми менин жашаган жерим анык, балдарым бар, баары бала чакалуумун. Мен эч жака качпаймын, себеби мен күнөөлүү эмесмин да. Мен каяка качып кетмек элем? Мен өзүмдүн актыгымды, наоборот, ушул жака келип туруп өзүм далилдеймин. Эгер Кыргызстанда чындык жашаган болсо, мени бүгүн актатып чыгыш керек. Кандайсыз, байке, өзүңүз? Өзүм жакшы эле, просто ушул акыйкатсыздык болуп атканга күйүп атам да. Ушул бир террорист болсом же кандайдыр бир, билбейм, бир. Жок, сот айтпадыбы, кетпей, азыр өкүм чыгарам деп. Жок, жакта. Сот бул жерде. Мен бул камаганга шашпай туруп туруңарчы. Анан ошого мен күйүп атам да. Мен бир чоң коррупционер болбосом же террорист болбосом, мен үй камагынан чыгарып койсо болмок да, туурабы? Бир жыл мурун элечи чыгарып атпайбы.